29-апрель 2019-жыл, Бишкек, Дордой базары, посудалар. Бул жерде Россиянын идиштери, эмалированный. Чөгүндөр 450дөн өйдө. Эмалированный чака канча эле? 500 сом. Эмалированный чака 500 сом, российский. Бул табактарыңыз канча сомдон канча сомго чейин эле, айтып коюңузчу. 280ден 250 сомго. 280ден 250 сомго чейин. Кайсы идиштин баасын билгиңиз келсе, комментарий жазып коюңуздар. А тиги чоң кастрюлюңуз канча? 1600 сом, 40 литр. 1600. 250дөн 1600гө чейин эмалированный кастрюльдар. Дагы эмненин баасын билгиңиздер келет, комментарий жазып коюңуздар. А могу казаноктор канча сомдон канча сомго чейин? 700 сомдон 1500гө. 700 сомдон 1500 сомго чейин. Казандардын да капкагын сурадыңар эле, ал башка бөлүктө жүрөт, каналга кирип көрсөңүздөр болот. А сковородкалар канчадан канчага чейин? 500 сомдон 2000ге чейин. 500 сомдон 2000 сомго чейин. Жанагы сырты таш менен барбы, жокпу сизде? 1500 сомго. Ал кайсылар? Тетиги үстүндө турган. Могу э же булбу? Бул эме, ун элегичтер 200 сомдон. А могу эме, мунун аты эмне эле? Барбекю. Барбекюлар канчадан? 350 сом. Барбекюлар 350дөн экен. А бул дуршлагчы, эмалированный? 300 сом. 300 сом экен. А бул эме, бышыргыч, блин? 250дөн 400 сомго чейин. 250дөн 400 сомго чейин. Пияз турагыч? 350 сом, 300 сом. 350 сом, 300 сом. Кастрюльдер алюминиевый? 250дөн 2500 сомго чейин. 250дөн 2500гө чейин. Эң чоңу канча литр? Эң чоңу 50 литр. Мобу эмне, чугунныйбы полностью э? Канча бул? 2500. 2500. Бүт көзү чугунный, кастрюль чугунный э. Көбүнчө алюминиевый, анан жылтырагын көрөт элек да, бизде чугунный да бар экен. Капкагын ачып көрсөтүп коюңузчу, пожалуйста. Российский э бул. Бул жылтырак кысканыңыз канча болуп кетти? 2000 сом. 2000. Давай, пока көз кийинип, сен машинени айдатып баягы. Дагы эмненин баасын билгиңиздер келет, жазып коюңуздар. А могу чоң эмелер канчадан, казан аралаштыргыч? 800дөн. Торттун насадкалары болсо 150дөн экен. Улам бир жерден көргөн сайын тартып кете берем, ошон үчүн бүт видеодон карап туруңуздар. Разностор болсо 130дан баштап өйдө өстөй кете берет. Побольше думаю. Мындай видеолорду мурда кылганбыз. Эгер баасын билбей калган болсоңор, мурунку видеолорго кирип карасаңыздар болот. Бүт доскалар, бүт баары баалары менен чыккан. Глубокийби же не глубокийби, жок? Разностун эң кымбаты канча, канчага чейин? Мыналар эле менде, жок. Ошо эң кымбат. Ошо бирөөсүн тандасаңыз, баасын айтайынчы. Эң чоң. 8 сом. 280 сом эле. Эң чоң разнос 280 сом. Бул наборлордун дагы баасы айтылган. Второйдун тарелкасын сурадыңар эле, 80 сомдон. Кайсысы? Могу э? Дагы кандайлар бар? Болгон ушул. Экинчиге. Болгон эле ушулар. Ар кандай баалар, муяктан муяктан ылдый анан кете берет. Мондайлар да бар үстүндө. Азыр канча сомдон башталат, ошону эле айтып койгочу. 1000 сомдон өйдө кете берет. 1000 сомдон өйдө кете берет э. Өткөндө бирөө 1800 десем, бир штугу деп таң калып атат. Отвертка. 1000 сомдон өйдө көздөй кете берет. Мына, мисалга, могусу канча сом? Бул 1400дөн болот, айланат. 1400, айланат. Подшипник. Мисалы, могучу, стаканчикке окшогон? 900 сом. 900 сом. Булар аяктык го экен. Кытайдыкы. Кытайдыкы эле булар. Эмне? Эмне үчүн кымбат болду ушулар аябай? Жасалыштары. Могучу, үстүңкү этаждагылар канчадан? 1500 сомдон. 1500 сомдон. Мисалга, могу канча? 1100дөн. 1100. Бирөө болуп. Комплект сындырып алгам да ошону. А могу канча? Могу вареницасы окшогон. 1900. 1900. Мында жок экен болсо, бирөө болбойт экен, пачкасы. Ошондо 1000ден баштап 2500ге чейин экен да. Заказ кылсаңыздар болот, Россия, Казакстан, Россияга отправка бар. Мен негизги эки өлкөнү айтып койдум, өзүмдүн көп заказ берген. Башка өлкөдөн дагы бере берсеңиз болот. Арзан кылып берем. Жакынкы Тажикстан, Өзбекстан, заказ бере берсеңиздер болот. Менин негизги көрүүчүлөрүм көп өлкөдөн, бирок мен ал өлкөлөргө заказ келет деп ойлобойм, бирок жакынкы өлкөлөр заказ берсеңиздер, кошуна өлкөлөр. Бар, 100 сом, 105 сомдон болот мындайлар, второйлор. 105 сом ушундайлар э. Андан кийин Второйдун арзанын сураган подписчигим бар эле. Мондайлар деле бар, ошондой эле баада. Анан кийин дагы булар кичине кымбатыраактар, 125тен. 125тен. Булар каяктыкы? Кытайда. Кытайдыкы эле. Анан мыякта дагы бар мындайлар. Экран мутный болуп атат го. А могул жерден бир 12 персоналык кылып, могу идиштен чогултуп алса, канча сом болот ушу? 4-5 миң болот. 4-5 миң. Мына, эң арзан сервис ошондо 4-5 миң болот. Кызга да посуда кылып берсе болот. Готовый сервистер бар. Эң арзан посуда кайсы, посуда кымбат деп айтып атасыңар, ошо эң арзанын 4-4,5 миңге жасасаңар болот. Кичине түшүрүп жасасаңар, андан дагы 3000, 3000ден кетет. Андан дагы арзаныраак түшөт. Мисалга, могу сервисиңиз канча сом? Бул сервис где то бир 12 миң жасаңыз, бир 10 миң. 10 000 э? Канча персоналык бар? 12ден болот да. 12ден. А бул сервисчи? Бул болсо кымбатыраак, бир 15-16 миң. 15-16 миң. Бул кайсы жерге чейин, могу жака чейинби? Жок, могу эмне? Мына отурган эле жер э, өзүнүн рисункасы менен э. Бул 15 000 экен. А бул сервисчи? Бул где то бир тоже 15-16. 15-16 миң. Кооз экен. А бул чекеси сарыларчы? 11-12 миң. 11-12 миң. Готовый сервис берип атам. Сиздин WhatsApp номериңизди берсеңиз мага, барбы? Сиз бар сактайсыз, готовый сервис. Коробканын ичинде төрт предмет или бир предмет деп. Номери канча? 850. Могу бурчтагын айтып коюңузчу. Бул бурчтагы отдельно, бул фруктовый эмелери тоже мына могу тарелкалар где-то бир 20 000 болот. 705. 705. 20 000. 3. 26. Тез реклама каналда кылсыңыз. Тез реклама канал. Ютубтан эмне карасаңыз. А могу үстүңкү катарчы? Булар болсо до 20. Канча персона? До 12 можно сделать. Раздельно чогултса болот. Абдан жакшы, богатый посудалар экен. Кийин албай алып кетесиз. Мен, например, жарым, 2,5 болду. 2,5, 3200. Дагы новинкалар түшөбү? Түшөт, обязательно келип турат. Новинкалар түшкөндө дагы келебиз. Мисалга, могу канча? Булар 2200дөн. 2200. А могу эмелер канчадан, салфетницалар? Салфетница 350 сомдон 500 сомго чейин. 350дөн 500 сомго чейин. Определенный өзүнчө, булар 150 сомдон, 180 сомдон, 270 Бир чогултса сомдон. канча? Чогултасаңыз, где-то 20 000ге чейин барат. 20 000ге чейин. Мен азыр сервис готовый, даяр сервистен жиберип. А могу могуларчы? Бул сервис готовый, 26 000, 121 предмет. Ушул сервис, а тиги кара сервис. 120 000 жүз предмет. 21 предмет. 121 предмет, 20 000, э? 26 000. 26 000. Азыр. Жана ошондой эле баада бул сервис. Түшүнүксүз сурооңор болсо, 0705 83 20 83 24 36 номерине кайрылыңыздар. Комментарий жазсаңыз. WhatsApp номер, комментарий жазып түшүндүрүңүздөр. Бул расцветкалар, 76 предмет. Бул Кыргызстанда Дордой, Бишкек жана сом менен айтылып атат. Теңге менен 1000 сом, 5000 теңге. Баардыгы.